Ушул нерсени айткым келди да. Жаңы эле Инстаграм көрүп отурсам, бир киши айтып атат, бирөө эме, бир киши жаңы эле машинасын полировка кылып келген экен да. Анан караса эле дейт, баягы машинанын эшигине кызы мык менен чийип атканын көрүп калат экен. Анан ушундай жини жаңы эле кылган экен да, ушундай жини менен барып туруп колго чабиптир да. Чаап ийсе эле, кызы бакырып өкүрүп ыйлап калат дейт. Анан кийин срочно больницага барып эме кылса, эки пальчиги сынып калган экен да. Анан баягы рентгенге түшсө, эки пальчиги сыныптыр дептир да. Ушундайынан жини келип, үйүнө келип, баягы балканы алып алып, машинасын ушундайынан чапкылап сындырып атып, баягы эшиктин именно чийген жерине келип калган кезде окуса дейт, «Атаке, мен сени жакшы көрөм» деп жазылып турган экен. Блин. Анан бул жакта деген баягы мораль эме экен да, оокатты колдонуш керек депчи, адамды сүйүш керек деп. А биздин заманда кандай болуп калды? Адамды колдонобуз дагы, оокатты жакшы көрөбүз да. Тийбегиле, сүйүүгө тийбегиле. Колуңардан келбейби, сүйбөгүлө. Сүйүү зарын тартпаган, сүйүү зарын, сүйүү барын билеби, сүйүү барын. Ылайланбайт турмушка тунуктук, махабаттын ошол да улуктугу. Каалабайт ал капаста алсыздыкты, караан тутат а көрө жалгыздыкты. Кара жаным, как жүрөгүм, жаман жаман жүдөдүм. Арман толгон жан дүйнөмдү алдап коюп жүрөмүн. Сен да мени сагындың го, билемин. Андай болсо кабарлашчы, кат жазчы. Эртең дебей бүгүн жазчы, азыр жазчы, бат жазчы.